Кечиресиздер, умра ажылар баргандан кийин таасир алып келиш керек. Таасир алуучу эмес, таасир берүүчү болуш керек. Сабак алуучу эмес, сабак берүүчү болуш керек. Ага чейин бул жактан кетип жаткан учурда умранын ажынын шарттарын окуп жаттап, бүгүн кайда кетип атасың, эмне кетип атасың десең, шарттарын билбей. Кишине даярдык болуш керек. Өзүң жан дүйнөңдөн аракетиң, руханиятың эки жагыңды карап, кээде кошуналарыңдын абалын билишиң керек. Мен нанга муктаж, башкага муктаж болуп турбаш керек. Өзүнүн шарттарын билишиң керек, ажыга умрага барыш үчүн. Бүгүндөн баштап жолго чыгып жаткандан эле телефондон башталат, кээ бирөөлөрдүкү албетте. Бар эмес, бардан тиешелүү эмес. Кээ бир кош тырнак ичиндеги кыздар, эжелер, апалар, жигиттер, эр азаматтар, кээде ажылар. Телефон колунан түшпөйт. Ошол Кабанын алдасында айланып аткан учурда дагы телефон селфи, ар бир жерде автобустан баштап бардыгы. Атайын умрачылар, умра башчылар, ажы башчылар сүйлөсө, бир нерсени түшүндүрсө, аны камерага тарса бул башка маселе. Бирок сен жөнөкөй эч ким көрбөсө сени, өзүң туугандыгыңдан башкадан аны чыгарып башка кылып не кереги бар? Ар дайым сени фото селфи кылып. Кээ бирөөлөр апасын, эжесин сүрөткө тартып, ошол жерде дагы, аны тобо кылганы барды. Ал жерге селфи кылып бирөөгө мактаныш үчүн барган жок. Же сен ошентип максат кылып барган жоксуң да. Ал жерде көз жаш төгүп, намаз окуп, дуа кыла турган, ушунча жылдан бери күнөө кылдың, күнөөлөрүн эшигин жаап токтотуп, жакшы бир эшикти ачып, өзүңө бир жакшылыктын башатын баштай турган учурга келип тобо кылыш үчүн бардың ал жака сен. Деп сахабалар жүргөндө жүрүп атам бу жерде, алдымда таба-табийиндер жүргөндө жүрүп жатам бул жерде деп ойдонуунун ордуга ар бир шаркашылык таркатырып, сүрөт, камера, телефон жана башка. Биз жума күнү мечитке келебиз, намаз окуйбуз. Намазда сиз да, намаз учурунда сиз алдыга отуп алыңыз, сиз ушул жерге келип алыңыз, орун бериңиз, көздөрү жайнап, нур чачырап мечитке намаз окуйн деп келген адам эң жакшы адам. Ага орун жок, табылбай жаткан болсо келиңиз деп өзүнүн алдында орун бошотуп бериш, бул эң жакшы сыпаттардын бири. Ал красавчик адам. Ошол бири-бирибизди урматсайбызды мечиттен сырткагы адамдарга да көрсөтүшүбүз керек. Бирөөлөрү мечиттен чыгып эле башталат да. Сен ушундай кылдың, сен мындай кылдың, жол берип койбойт, же пешоходдон токтоп койбойт. Ал жака барып келгендер дагы келек башталат да. Şu aeroporttan düşelek birbirinin suğun talaşa zamzamın kötörüp ketebi. Gıybat uşağı, sayasatlı süylü da ошол жерден başladı. Ağa ketip жаткандар, умрага даярданып жаткандар, ажыга даярданып жаткандар, Аллах разы болсун. Ал жерге Аллахтын чакыруусу менен. Бирок ал жерге баруудан мурда бул жактан да кичине даярдык болуш керек. Ал жерге бир тууганыбызды кетти анабыздын үйгө баргандай барып келишибиз керек эмес. Ал жерге өзгөчө сапар, руханияттын сапары, жан дүйнөнүн сапары. Ал жерге фото коллекция кылып бараткан жерибиз жок биз ал жерге. Ойлонушубуз керек. Бир падыша, адилеттүү падыша, элин журтун кыйнабаган, эл журтуна бардык шарттарды, шанстарды, мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берген. Ар бир нерсе ордунда. Себеби адыл падыша. Адыл болгондон кийин, адилеттүү болгондон кийин өзү дагы тынч, эли дагы тынч, калк тынч, падыша тынч. Себеби элге кызмат кылып койгон да. Биз бардык шарттарды, шанстарды президенттерге, падышаларга түзүп беребиз. Эмнеге? Элдин ишин бүтүрсүн, элге жараша аракет кылсын, бир чогулушка бир жерге кечип калбасын, атай самолетто жүрүшөт, эл жүргөн унааларда жүрөт. Эмнеге? Элдин ишин бүтүрсүн деп. Бул падыша дагы адилеттүүлүк кылды, элине карата ак иштеди, ошондуктан өзү дагы тынч, көңүлү дагы тынч. Бул падыша ушинтип бардык жакшылык кылат экен. Көпүрө салган, жол салган, бардык ишти кылган, бирок ажылык кылган эмес, ажылык сапары калып кеткен. Вазирин чакырып, сен вазиримсиң, досум дагысың, урматтуу сырдашымсың дагы. Мен бардык жакшылык кылдым, бирок ушул ажылык сапары калып кетиптир. Ажылык сапарды кандай кылсак болот деди. Вазири дагы акылдуу данышман вазири, ушул чөлкөмдө сен эле шаарыңда бир алым бар. Ал 25 жол ажыга барган. Ошону чакыртырсак, балким сүйлөшүп көрөбүз ошол менен деди. Падыша вазир аркылуу алымды чакыртырды. Алым келгенден кийин падыша сөз ачып,
урматтуу алым, мен бардык жакшылыкты кылдым. Бардык жакшылыктын түрүн кылыпмын, бирок ажылык амалы калып кеткен менде. Эгер уруксат берсеңиз, мен алтын, байлык, бийликтен берсем, күмүштөн берсем, сиз ошол бир ажылыгыңызды мага берсеңиз дейт. Соолбун. Себеби эмнеде? Ажылга кетип калсам, бул араң чогулткан өлкөмдү, байлыктары, бийликтери, шаркыратма дарыялары, өзүнчө бир жапжашыл кооз талаалары, бул өлкөгө көз арткан душмандарым өтө көп. Жана мен кеткенден кийин, менден кийинки саясатчылар ордумду кандай кылышат? Эптей алабы, эптей албайбы? Ал жагы дагы бар, ошондуктан ажыга бара албайм. Сиз соолду мага бериңиз деген максатта. Алымдагы бир канча мүнөткө сүкүт сактап туруп унчукпоо менен жооп беретинде албетте падышам. Мен сизге айтарым, бир жолу өмүрүндө байлыгы жетип туруп ажылга баруу парыз. Бир жолу ажылгымды калтырайын, 24 ажылгымды сизге берейин белеге. Сообы сыйлыгы сизге тийсин, бакшыйда кылайын сизге. Болгону бир шартым, бир күн адилеттүүлүк менен, адылдык менен, падышачылык, өкүмчүлүк жүргүзгөн күнүңүздүн сообун мага бериңиз дейт. Мен сизге 24 ажылгымды сообун арнадым дейт. Жыйынтыкты кийинчерээге калдыраттагым падыша алымдарды, кеңешчилерди чогултуп, экөөнү ортого салып, теңдештирип көрүшөт. Бир күн адилеттүү падыша болуп өкүм чыгарган падышанын сообу күчтүүбү, же 24 жолу ажыга баргандын сообу кандай деп. Салыштырып көрсө, албетте падышачылыктын сообу көбүрөөк чыгат. Адыл, адилеттүү падышачылык кылгандын сообу көбүрөөк экен. Урматтуу мекендешим, биз чындыгында сапарларда ар кандай сапарларга чыгабыз. Ар кайсы жолдо ар кандай сапардагы адамдарбыз. Бирок биз жөнөкөй эле мешитке даярдыгыбыз кандай? Жөнөкөй эле бизге даярдыгыбыз кандай? Жумага барышында жаш кийимдер кийип, андан алдын ала сүрөлөрдү жаттап, намаз үчүн дагы сүрөлөр жаттайбыз. Ошондой эле умра ажынын шарттарын дагы билишибиз керек. Мурда барып келиптир десе, өзгөчө бир тосуп алуулар болот эле. Ажыга баргандан кийин бир өрөөнү оңдойт эле, дават кылат эле. Ажыга барып келиптир десе, өзгөчө кылат эле. Азыр көбүнчө телефон колунан түшпөйт. Баргандан баштап киргенге чейин телефон, селфи, сүрөт. Атайын бир адам болсо дагы макул ал. Ушул сөздөрдөн бирөөсү айтат, барып ажы башы болуп бардым дейт. Ажылар ооруп калат, башка калат, поликлиникага көрсөтөм, дары-дармекке башкага дейт. Анан кирсем бир ахырына болуп, баягы кире бериш жерде бирөөсү дары парларды берип ошентип отурат дейт. Карасам, жама семиз здоровый өтө чоң бала дейт да. Жашы эле бала экен дейт. А бирок чоңдугу өтө чоң, здоровый бала экен дейт да. Сурап анан 2-3 жолу унчукпады, мен дагы унчукпадым. Анан акыркы жолу өзү сүйлөштү баштады, сүйлөгөндү баштады, мен дагы сүйлөшүп таанышып, ошентип мамиле кылдык. Аты Ибрахим экен, негизи ата-бабалар Ош жактан болот экен, анан ошентип көчүп барып ошол жакта жашап калышкан экен негизи булар. Анан Ибрахим айтат, "Мага Аллах ушундай оору берди" дейт. Устазым ушундай оору берип, катуу арык айкыз бир ооруларга чалдыгып, проблема уколдорду берет дейт. Укол бергенде ичиме кирет, анын аркасынан сыртынан бир маздарды сүркөйт дейт. Өтө катуу ооруп жүрдүм. Оорум бул жерде жакшы болбой, анан Кыргызстанга тууган уруктар башкалар ортого түшүп, Ошого кайра келдик дейт. Атамын бир туугандары жактарынан бир нерселер туугандары, тууганчылык ушул Ош тарапка келип ичине алып жүрүп, биз индустарды анча тоготпойт элек дейт. Анан келсек, бул жакта индустар врач болуп окуп жүрүшүптүр дейт. Врачтыкка башкага окуп жүрүптүр. Булар бул жакта, биз жакта анчалык кадыр баркай эмес, а бул жакта эң высший сорт адамдар, врачтар, индустар экен. Анда мен да окушум керек экен деп, илимге аракет кылайын деп, баягы медицинский институт нерсе ижад этишти баштадым дейт да. Ошентип окусам болот десе, окусаң болот деди. Ошентип бир канча жыл калып, Кыргызстанда окуп, кайра ошол жака барып, азыр мындай жакшы профессор, доктор болуп кеткен жерим жок дейт окуп. Бирок кайсы дары, кайсы жерде билемин дейт. Аптекадан дарыларды сатып берип, иштей аламын азыр дейт да. Айнеген маселе бул эмнеден?
дартты сыноодон берди. Ал жакта жакшы болбой Кыргызстанга келдим дейт. Кыргызстанда илимге себепчи болуп, илим окуп алып, айтор Аллах табарак ва таала мени өтө сыноолор менен кыйнап тазалап туруп, анан кийин өзүнүн ушундай улуу жерине жумушчу кылып койду дейт. Азыр ажыларга, сапарчыларга келип, мынун дарыны берип коем, мынун дарыны берип кой десе берип коем. Отурган жерим бул жердеги чөйрөнү караңыз дейт. Дүйнөнүн эң алтын адамдарына кызмат кыламын дейт да. Кабан тегерегинде баягы пол жууган адамдар бар. Бирөөсүнөн сурап, кичине кайыр ыхсан кылайын, сага садака кылайын деп атам деп кичине акчадан жардам берейин десе, акчанын жардам кереги жок. Мен ушундай өлкөнүн премьер-министримин дейт экен да. Болгону бул жерге бир акча тыйынтып үчүн эмес. Бул жерге хавас менен, максат менен бул жерге иштегени келем. Жылына дейт да. Ооба, урматтуу мекендештерим. Бүгүн мисалы Кабан тегерегин жуусак, ажыга барып ошол жерде таза жерлерде Кабаны материал алмаштырсак, кызмат кылсак ошол жерде дегендер бар. Ал жер Аллахтын үйү. Кыргызстанда дагы мечиттер бар, мечиттер дагы Аллахтын үйү. Общественный коомдук жайларды ким жуат деп ойлойсуздар, мисалы үчүн, ким тазалайт деп ойлойсуздар? Албетте Аллах үчүн кылам деген адамдар кылат мындагын. Ажаткана, дараткана жууш алымдардын иши. Көбүнчө алымдар, мен историясын, тарыхын окуганда көп алымдардын дараткана жууганын билем. Ошондой экен, коомдук жайларда өзүңүзгө кесип кылып алыңыз, өзүңүзгө өнөр кылып алыңыз. Ар дайым кайсы жерге коомдук жайга барып калсаңыз, ал жердин даратканасын тазалаңыз. Бизде дараткана эмес, бузулган жерин оңдоп коюңуз. Айрыкча мечиттер экен. Себеби мечитке эч ким эч качан мындай зарплата берип же ай сайын айлык берип эч кимди байлап койгон эмес. Атайын домолор, молдекелерге айлык берилбейт бир тыйын. Ошондой экен, бир жерге барган учурда анын акысын да беришти үйрөнүш керек, билиш керек. Тоба тер жери ал жактагы Аллахтын үйү, бул жактагы Аллахтын үйү. Аллах көрүп турат. Баары селфи кылган сүрөт тарткандар, сен сүрөт тартып селфи кылып неме кылбай кой бер, башка көрсөтүшүн кереги жок. Аны Аллах көрүп турат. Кандай амал кылып атасың, эмне амал кылып атасың, эмне максатта кылып атасың, ички жан дүйнөгө чейин Аллах көрүп турат. Ал жерге барганда эми телефонду жыйыштырып турсаң дагы болот. Мурда мисалы үчүн Хажеке, ажеке дейт да, ажыга барып келгенден кийин. Эми ал жерде көп тааныбайт бири-бирин. Ошон үчүн ажеке тамактан, ажеке намазга кел деп ажы дешет. Кыргызстанга келгенден кийин ажы деп авторитет деп, аны авторитет кылыштын кереги жок. Мурда эми бар болчу. Өзүнүн аты Райым бердиби, Райым. Кудай бердиби, Кудай берди. Шумкарбы, Шумкар, ошондой эле болуп калыш керек. Ал сөз түрдө ажы болуш шарт эмес. Ажы дештин кереги жок. Намаз окуса намаз бектебейбиз го. Орозо келгенде орозо калмаса Рамазан бектебейбиз го. Ошол сыяктуу эле өзүнүн атын менен айтыш керек. Бул авторитет болуп, каймат болуп калбаш керек.